Rusya'nın patronu Cahil Ganeken. Ona mamlekette de çok ucuk bir akçaka aldıgan da olup oçuk. Karusya'nın ayrışkan bloş ulamçadan. УКМК министрлер кабинетинен салык реформасын ишке ашырууга көмөк көрсөтүүнү улантууда. Бул сапар Нарын облусунун ири соода базар комплекстеринин ээлери менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, жыйынтыгында соода жайларынын ижара акысы 20%-дан 50%-ка чейин төмөндөтүү макулдашылды. Бул тууралуу атайын кызматтын маалымат бөлүмүнөн кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, соодагерлер үчүн ижара баасын төмөндөтүү чечими Нарын облусундагы Ун базары, Абдырайата соода комплекси, Бут кийим базары, Береке соода комплекси, Онарча, Мукаш ата, Чолпон, Көйбек ата, Теңир тоо, Чолук ата базарлары, курулуш материалдары сатылган Өсөй ата соода базар комплекси, ошондой эле Кочкор районундагы жеке ишкер Бейшенбеков Болот кийим кече базары, Алтын Ордо соода борбору, Ибраев Каныбек кийим базары, Жанузаков Сагынбек кийим кече базары, Атбашы районундагы Дордой мал базары, Береке соода базар комплекси, Ак Жолтой базары, Жумгал районундагы Куйручук айылындагы мал базары, Акталадагы керек жарак базары жана башка соода жайларында ижара акылары төмөндөдү. Ошон менен бирге Нарын облусундагы соода базар комплекстеринин ээлери базарлардын инфраструктурасын жакшыртуу менен бирге ал жакта соода кылган карапайым ишкерлерге тиешелүү шарттарды түзүп, алардын каржылык жүгүн жеңилдетүү максатында контролдук кассалык машиналар менен акысыз камсыз кылышмай болушту. Белгилей кетсек, Нарын облусунда 2383 ККМ аппараттары катталган, патенттин негизинде 894 ишкер ишин улантууда. Саламатсыздарбы, мен Даниярова Наргиз, жеке ишкер, Нарын шаарындагы Теңиртоо соода базарын жетектейм. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин салык реформасын колдоого алып, мамлекеттин жүргүзгөн саясатын колдоп, мындан ары экономиканы ырааттуулук менен тартипке өткөрүүгө салым кошуу максатында жана базардагы жеке ишкерлерге каржы жүктөрүн жеңилдетүү үчүн биздин базардын ижарага акысын 20-30% азайтууну кабыл алдык. Ушуну менен токтобостон базардын шарттарын оңдоого убада беребиз. Мен Баталов Райымбек Каныбекович, Кочкор район базарынын ээси болом. Буюм базарын мамлекеттик башчы Садыр Нуркожоевичтин демилгеси менен иштерди колдоп, жеке соодагерлерге колдоо көрсөтүү максатында аларга ыңгайлуу шарттарды түзүп берүүгө аренда маселеси боюнча жеңилдетүүгө берүү чечимин кабыл алдык. Тактап айтсак, Кочкор районунун буюм базарын бүгүнкү күндө тартып арендаторлорго 20%-дан баштап 50%-ка чейин скидка кылабыз деп милдеттенме алып атабыз элдин алдында. Бул жеңилдетүүлөр мамлекетибиздин налог системасынын жаңыланганына жакшы шарттар түзүп берет деп ишенебиз. Мен Бейшенбеков Болотбек Кочкор айылында базардын ээси болом. Азыркы эки жактагы саясаттарды угуп атабыз. Элди жакырчылыктан чыгарып, элди поддержка кылып, кичине мындай колдоп коелу деп мен дагы өзүм мындай оюмду туура кабыл алып, ушундай чечимге туура келдим. Жана менин базарымда бир 20-30 киши отурат. Ошолордун арасында пенсионерлер бар. Ошо пенсионерлерге 50%-ке чейин, а калганына 20%-ке чейин түшүрүп берейин, арзандатайын. Аштыр көптүр ошол колдоо болуп калсын ошо 50%-ке. Эми ошентип эле ынтымакташып мындай элди көтөрүп кетелик. Мен Жеңчоро Талайбек Өсөй ата базарын жетектейм. Президенттин кылып аткан саясатын колдоп, ушу арендаторлорго 20-30% түшүрүп колдоого алам. Чоң убада берем. Мен Асакеева Жазгүл, Кочкор райондук азык түлүк базарынын ээси, мамлекеттик башчыбыз Садыр Нуркожоевичтин демилген иштердин колдоо, жеке соодагерлерди колдоо көрсөтүү максатында аларга ыңгайлуу шарттарды түзүп берүүгө, аренда маселеси боюнча жакшыртууга, жеңилдетүүгө, жеңилдик бергөө даярбыз. Тактап айтсак, Кочкор райондук азык түлүк базарында
Bugünkü günden tartıp арендаторларга 50% скидка кылууга даярбыз. Бул жеңилдетүүлөр салык системасын жаңыланганга жакшы шарттарды түзүп берет го деген ойдобуз. Айын алыс квадратына лайыктуу болот. Анан ичине сыртына лайыктуу болот да. Где-то бир 30-40 2000'den бар, 3000'den бар, эми ар кандай болот да, ал соодасына жараша да. 1000 төлөгөндөр бар, 2000 төлөгөндөр бар, ар кандай да. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Камчек Ташиев, биз министрлер кабинетинин налог саясатын колдойбуз, реформасын колдойбуз. Ошо Нарын шаарындагы эки Нарын базарынын администрациясынын атынан ушу бизде жеке ишкерлердин жумушун жеңилдетип, ушу аренда акысын 20-30% арзандатып беребиз. Ну, мамлекетте мындай чоң үчүк акчага алдаганда болбочу. Коррупция менен айлашкан күрөш улам жатат.